Kum törgeni aldıda dağı köptögön jıldar boyu mamlekette kızmat kılat. Bul bağıtta geologiyalık çalgındoo, izildöö, modernizasyalı işleri tınımsız jürgüzülüüdö. Кийинки жылдары тоолок, жаңгар төңдүү жаңы кендерди кумтөр өзү өздөштүрөт. Ушул жерден дагы баса белгилеп айтып кетөөнөрчө нерсе бизде калдык сактоочу жай бар, анын алдында 100 тоннадан ашык алтын жатат. Анын дагы долбоору бүгүнкү күндө иштелип чыгып атат. 2026 жылдын ушу аягынан баштап, Кудай буйурса, ал жерден дагы алтын ылгап ала баштайбыз. Ал коркунучтуу болуп жаткан калдык сактоочу жайды биз коопсуздандырабыз, тазалап алабыз. 30-жу жылдардын ар жагы барып, аны да таптаза кылып бүтүрөбүз. Эч коркунучтуу эч нерсе калбайт Кумтөрдө. Буйурса, Кумтөрдүн келечеги дагы алдыда. Себеби биздин философия жөп-жөнөкөй, Кудайдын буйругу эл-журттун эрки менен бийликте тургандан кийин эл үчүн жан үрөп кызмат өтөбү.